Саламатсыңбы, жан досум, классташым! Мен болсо абактамын, ал эми сен алыстасың. Бактылуу баласың, эч бирөө көз артпасын, суук артпасын. Ал эми менин караңгы келечегим, сен, досум, эң бактылуу убактасың. Шок элек, тентек элек, кыздардын чачынан тарткылаган апакем бир мен үчүн жараткандан түгөнгүс бак сураган. Пейилимден таптым да, зөөкүрлүктүн айынан жылмайбады бактым мага. Балдарды коркутчумун, уштай кармап, жакасын үзүп алып урат элем мектептин аркасына тизип алып. Олчойтуп салык салдым, жаш балдар алып келген пивого кызып алып. Мына эми абактамын, жашоомдун пайдубалын бузуп алып. Дос деген сендей болор, жүр, сабак окуюну деп билимге сүрөп жүрдүм. Жан досум бул адатын койсо экен деп жараткандан күнүгө тилеп жүрдүм. Мен болсо сени укпай, ракетчилик өнөргө билек түрдүм. Окууга, үйгө барбай, көрүнгөн клубтарда түнөп жүрдүм. Жанымда досторум көп, шаттыктын калаасында. Ал эми азырчы жатамын нымжыттанган түрмөнүн канаасында, тагдырдын бек жумулган салаасында жүрөмүн, үмүтү калбай калган, көзүндө жалыны жок балдардын арасында. Сагындым майрамдарда классташ кыздар белек сунушканын, күрөшүп аппак карга бири бирин жыгышканын, анекдот айтып берсем, каткырып колдорун чаап турушканын. Сагындым эжекемдин адам бол деп урушканын. Силердей асылдарга кантип мен аралашам? Кечирбейт турмуш мени, өлкөнүн карегине жарабасам. Тагдыр бул таш менен атат тура, жаштыктын жакшылыгын баалабасаң. Курбулар, рекетчилик жаман жорук таштагыла, эркиндик ырахатын барктагыла. Тоготпой ата энени, тоң моюн боло берип, мага окшоп сыз жерде жатпагыла. Суранам, жигиттик намысты сактагыла.